إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бүткіл аламдардың Раббиси, бүткіл аламдардың жаратушысы Аллах Субханала Тағалама чексіз алқыш мақтаулар. Андан соң пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға, анын үй бүлөсүнө жана аны жакшылык ээрчиген бардык момун мусулмандарга Аллах Тағаламдын салават саламдарын айтып, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын жөнүндөгү сабакты улантабыз. Демек өткөнкү сабагыбызда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Хайбар согушу жөнүндө токтолуп өттүк. Хайбар согушунда мусулмандар эбегейсиз чоң олжолорго жетишкендиги жана мусулмандар ошол күндөн баштап курсагы тоё тамак жеп калгандыгын айтып өттүк. Демек караңыздар, бир туугандар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуп келгенден баштап пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 40 жашында пайгамбар болгон болсо, 53 жашында Мединеге көчүп келген болсо, Мединеде 7 жыл жашагандан кийин ошондой чоң эмнеге жетишти, олжолорго жетишти. Демек ал дегени 20 жыл, дээрлик 20 жылга жакын мусулмандар көптөгөн азаптарды көрдү, көптөгөн кыйынчылыктарды көрдү. Кээде жей турган тамак ашы да болбой калды. Кээде жей турган эч нерсеси болбогондуктан жалбырактарды, ошол сыяктуу төөнүн катып калган терисин жеп өткөн убактарын дагы биз эскерип өткөн элек. Албетте Аллах Субханала Тағалам ушундай чоң сыноодон кийин момун мусулмандарды ушундай чоң олжолор менен сыйлады. Бирок өткөндө айтып өткөндөй, бул олжолор келечектеги пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын көзү өтүп кеткенден кийинки Умар ибн Хаттаб радыйаллаху анхунун доорунда Византия империясы жана Рим империясынын алдында алынган, ошолорду кулатып туруп, ошолордун хан сарайларынан алынган олжолордун алдында кичинекей эле нерселе. Бирок ошого карабастан Хайбар дагы эмне олжо мусулмандар үчүн эң чоң олжо болуп калды ошол күнгө чейинки. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам демек эмне Мединеге кайтып келгенден кийин бир канча кичинекей сарияларга сахабаларыны жөнөттүрдү. Сария деген, бир туугандар, өткөндө айтып өткөнбүз, дагы бир ирет эскертип өтөбүз. Сария деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү жөнөткөн, ошол бир кандайдыр бир согушка жөнөткөн согушту Сария деп коет. Ал эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү кошулуп чыккан согуш Казат деп коет. Газа, араб тилинде Газа деп коет, ал эми кыргыз тилинде Казат деп коет. Демек Казат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү да катышкан согуштарда айтылат. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошентип бир канча сарияларга эмне сахабаларын жөнөтүп турду. Караңыздар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дээрлик Мединенин айланасы эмес, Мединенин айланасындагы бир 200-300 чакырымдагы ушундай горизонттогу ошо 200-300 чакырымдагы радиустагы бүт жерде дээрлик исламды таратып бүттү. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мойнундагы милдет андан нарысында болгон айрыкча жанагы чөлдө жашаган араб урларыны багындыруу эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол максатта бир канча сахабаларды эмне сарияга жөнөттү. Бир канча сахабалар сарияларга барып, албетте ийгиликтүү кайтып келишти. Ошол сариялардын бирөөсү Абу Хадрат ал-Аслами сариясы. Ибн Кайим ушундай деп айтат, бул сария 7-жылы Умратул Кададан мурда болгон деп айтат. Азыр Умратул Каданы дагы айтып өтөбүз иншалла. Бунун себеби мындай болгон дейт. Жушам ибн Муавия урусунун бир киши дейт, көп тарапкерлердин ээрчиси Габа деген жердеги Кайс урусуна келип, аларды пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга каршы, мусулмандарга каршы үгүттөй баштайт. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал жөнүндө кабардар болот дагы, ошол адамды барып тез арада басып коюусу үчүн Абу Хадрат ал-Аслами сахабалар менен эмне кылат, ошол сарияга жөнөтөт. Абу Хадрат ал-Аслами өзүнүн жокерлери менен барып, ошол жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга каршы адамдарды үндөп жүргөн адамды пайлап жатат. Ушундай биз билебиз, бир тондар Саудия жергеси ушундай тоолуу жерлер, мындай таштуу болгон тоолор, ошондой тоолордун арасында жашаган эл болот. Ошол тоолордун артына пайлап жаткан учурда жанагы өзүнүн чатырынан чыгып, кечинде баласын издеп, шам убагында баласын издеп сыртка чыккан болот. Ошондо өзү жалгыз калып калган болот. Ошол убакта Абу Хадрат ал-Хадрами эмне кылат, жанагы жерде жанагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланат дагы барып жанагылардын башын алып салат. Анан башын алып, ошол башын көтөргөн бойдон, ошол айылга чуркап кирип барганда жанагылар эмне кылат, ошондой биздин башчыбыздын башын алып койгондон кийин биздин да башыбыз алат деп жанагы жерде кыйрап качып кетет. Ошентип жанагы жерде мусулмандар ийгиликке жетип, ошондой эмне пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга мусулмандарга каршы ошондой кол чогулуп жүргөн адамдарды эмне четинен кырып жок кылат.
Андан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам умратул қадаға даярданады. Умратул қада. Қараңыздар, Худайбия келісімінде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жана 1400 сахаба барып, эмне кылдыле? Умраға ихрам кийип барып, бирок умрасын аткара албай келдиле. Кандайдыр бир себептер менен умрасын аткара албай келди. Биз ал себептерди мурда айтып өткөнбүз. Анын эң негизги себеби ошол мушриктердин Мединеге, Меккеге шаарына киргизбей койгондугу. Ал учурда Мекке шаары мушриктердин колунда эле. Демек 7-жылы караңыздар Зулкада айында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өткөн жылы умрага барып, умра кыла албай келгендердин бардыгына умрага баруусуна үндөйт. Ошол эле учурда дагы ким эгерде каалай турган болсо, алар дагы барса болот деп айтканда, ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын 1400 сахабасы былтыр барып умра кыла албай калган. Ошол эле учурда аларга дагы бир топ адамдар кошулуп, жалпысынан бардыгы бирип 2000 кишиге жетет дагы, ошолор эмне кылат? Умра, када умрасын кылып келүүгө эмне кылат? Аттанышат. Каза умрасы деген бул ошол былтыры кыла албай калган умранын казасын өтөп берүү деген. Демек ошентип жанагылар эмне сапарга аттанат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы Курайш кокусунан кайра кол салып калбасын деген кооптонуу менен сахабаларына эмнени курал жарактарды алып алууну буйрат. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеге жакын Яжуж деген жерде Аус ибн Хаули аль-Ансари деген сахабаны 200 сахаба менен бириктирип, ошол жерде курал жарактарын бардыгын таштатып, болгону жандарына бир эле кылыч алат, калган бардыгын эмне кылат? Алып ошол Меккеге, ошол жерде калуусуна буйрайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болсо өзү эмне кылат? Умрага кирип, умра жөрөлгөлөрүн аткара баштайт. Караңыздар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол умрага аттануудан мурда Зулхулейфа деген миқат бар. Зулхулейфа бул мединалыктардын миқаты болуп эсептелет. Миқат деген бул ихрам кие турган жер. Андан өтүп кетип ихрам кие турган болсо, ал адамдын штрафы бар. Ошондуктан Зулхулейфа пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам миқат ошол умрага жана ажылыкка ихрам байлаган жер болуп, бүгүнкү күнгө чейин ошол жер кызматта. Эгерде Аллах таалам насип кылып умрага барып кала турган болсоңуз, ошол Зулхулейфа деген жерден барып ихрам байлашыңыз ошол жер сүннөт болуп эсептелет. Албетте ага чейин байласаңыз деле болот. Ал нерседе эч кандай тыюу жок. Мисалы Мединенин ичинде туруп, бирок Зулхулейфадан байлаштыгыңыз бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө эмне төп келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол жерден байлаган. Зулхулейфа бул Мединеден 12 километр нары жайгашкан жер, ошол Меккенин жолунда. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары ошол жерде ошол ихрамдарын байлаган абалда талбия айтып, жоонуп, таранып, анан эмне кылат? Ихрамга кирип, анан талбия айтып жолго чыгышат. Ошол эле учурда биз билебиз, адатта өзү ихрам кийген адамга эч кандай каршылык болбош керек. Бирок бул жерде Меккени ээлик кылып тургандар, Меккеде жүргөндөр мусулмандардын душманы экендигин эске алганда пайгамбар салсам эмне кол салып калуу коркунучу бар деп сахабаларына курал жарак алып алууга буйрат. Ошол курал жарактарды алып, анан Меккенин ичине курал жарак менен кирип барууну жакшы көрбөстөн, Меккеге жетейин деген жерде, Яжуж деген жерде эмне кылат? Ошол курал жарагын таштатып коюуга, анан ошол курал жарактарды 200 адам эмне коргоп туруусуна буйрук кылып, анын башчысына Аус ибн Хаули аль-Ансариди дайындап коет. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн Касуа деген төөсү менен кирип барат. Касуа деген бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын төөсү. Эгер билсеңиздер, Худайбия келишиминде тактап айтканда мындан 1 жыл мурда ошол умрага келген учурда дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол Касуа деген төөсүн минип келген. Касуа деген төөсүн минип келип, ошол Худайбия өрөөнүнө жеткенде токтоп калганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары ошол төөнүн артынан эмне кылат? Айдаганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чындыгында бул төөнү дейт, андай өжөрлүк сыпаты жок. Бул төөнү чындыгында Абраханын пилдерин токтоткон зат токтотту деп ошол жерде токтоп калып, анан ошол жерде келишим жазгандыгы жөнүндө биз айтып өткөнбүз. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеге кирип баратканда, ошол Меккенин эли пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен кошо кирип бараткан 2000 ошол умрага кирип келеткан 2000 адамды караш үчүн ушундай тоонун бийиктигине чыгып, ошолорду күзөтүп турду. Жана ошол жерде шылдыңдай баштады: "Силерге Мединанын ыстык шамалы уруп, алсыратып койгон элчилери кирип келатат" деп. Ал дегени мусулмандар алсыз абалда кирип келет. Көрөсүздөр, азыр эптеп зорго эмне кылат? Умра амалдарын, умра жөлгөлөрүн жасайт дейт. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне кылат? Ушул сөздөн кабардар болуп туруп, сахабаларына ромля кылууга буйрат. Ромля деген бир туугандар жорго жүрүш же болбосо палван жүрүш деп коет. Өтө катуу чуркабайт жана баспайт дагы. Ошол экөөнүн ортосунда болот. Жорго жүрүш десек да болот. Ошол жорго жүрүш кылат. Баштапкы 3 ошол караңыздар, умра кылган адамдын 4
милдеттүү амалы бар. Эң биринчи ихрам болсо, экинчиси караңыздар Кабаны таваф кылуу. Кабаны 7 жолу таваф кылуу. Ошол 7 жолу таваф кылуунун баштапкы үчөөсүнү пайгамбар саллаллаху алейхи ромля кылууга буйрат. Ромля деген ошол жорго жүрүш кылат. Ошол эле учурда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол сахабаларына эмне кылат? Мол оң желкеңерди ачып койгула дейт. Андан кийин ромля кылып чуркоого жорго жүрүш кылууга буйрат дедик. Ошол эле учурда оң желкесини эмне кылат? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол ихрам рида деп коет, үстүнө кийген нерсесини, ал эми астына орогон нерсени изар деп коет. Ошол риданы сол оң колтугунан өткөзүп, демек оң желкесин ачат дагы, анан сол желкесин жабып, ошондой кылып эмне 7 ашват деп коет, 7 кругту ошондой кылууга буйрат. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол сахабаларды буйруганда, алар ошол жорго жүрүш, биринчи 3 кругун жорго жүрүш кылып, андан кийин калганын жөн эле эл сыяктуу айлангандан кийин жанагы жердеги көрүп турган меккеликтер бири-бирине айта баштайт: сиздер ошол Мединенин ысык уруп койгон алсыз мусулмандар ушундай кылат дедиңиз эле, бул чындыгында паланчы пустанчыга караганда да күчтүүрөөк экен го деп эмне таасирленишет. Караңыздар бир туугандар, ушул амал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол учурда ошол мушриктер мусулмандардын кубаттуу экендигин көрүүсү үчүн эмне кылган? Буйруган. Мусулмандар чындыгында андай алсыз эмес. Мусулмандар күчтүү, эгерде согуш боло турган болсо, согушка дагы даяр экендигин көрсөтүү үчүн, мусулмандардын күч кубатыны аларга көрсөтүп коюу үчүн гана ошол нерсени эмне кылган? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буйруган. А бирок ушул амал кыямат күнүнө чейин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт амалы болуп калды. Демек кимде ким ажылык кыла турган болсо, же болбосо умра кыла турган болсо, ушул таваф кылганда, умранын тавафы болобу же ажылыктын тавафы болобу, сөзсүз түрдө эмне кылыш керек? Ушул оң желкесин ачып, биринчи 3 кругта чуркаштыгы, жорго жүрүш кылыштыгы жана калган 4 круг менен жалпысынан 7 кругта оң желкесин ачып жүрүштүгү эмне болуп калды? Сүннөт болуп калды. Демек ушул нерсени кыла турган болсоңуз, таваф учурунда албетте сиз эмне кыласыз? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө ээрчигендигиңиз үчүн эмне улуг ажырларга жетесиз. Ошентип мусулмандар эмне кылды? Талбия айтып кирип барышты. Талбия биз билебиз: лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лак лаббайк, иннал хамда ва ни'мата лак вал мулк ла шарика лак деп эмне ушул талбияны айтып кирип барды да, анан жанагы рукунул ямани деген жери бар. Рукун деген өзү бурчун айтат. Ошол Яман бурчу деп коет. Яман бурчу эгерде Кабаны жанагы Хаджарул Асвад деген бейиштен түшкөн таш жармашылган бурчту эске алсаңыз, ошол бурчка жетпей, биринчи бурч ошол рукунул ямани дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол жерге жеткенде өзүнүн асасыны, учу кайрылып турган асасын ошол рукунул яманиге тийгизүүсү менен сахабалар талбиясын токтотот. Анан ошол жерден эмнесини баштайт? Жанагы тавафыны баштайт. Ошол жерде Абдуллах ибн Раваха, белгилүү сахаба, ошол кылычыны жылаңачаткан абалда ошол жердеги адамдарга карата жакшынакай ырсаптарыны эмне кылат? Токуп ошол жерде ырдай баштайт. Ошол ырсаптарынын мааниси ушундай: бар жакшылык бир Алланын элчисинде, эй капырлар, жолду бошот пайгамбарга, тилаваты пайгамбарга үйрөтүлгөн Куран түштү, ага ээрчип баргандарга. О жараткан, момун болдум китебиңе, ишенбеймин андан башка жалгандарга. Жакшы көрөм дин жолунда согушууну, кылыч урам каршы болуп калгандарга деп ушундай жанагы капырлардын жүрөгүнү кылыч менен ургандай ушундай жакшынакай ырсаптарын токуганда, Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху Абдуллах ибн Равахага: эй Абдуллах дейт, сен чындыгында Аллах Тааламдын харамындасың, бул ырыңды токтот дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: жөн кой ой Умар дейт, анын ыры капырларга жанын огунан да жаман таасир кылып жатат дейт. Демек, караңыздар, жанагы жерде ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол адамдарга макул, ошол капырларга ан сайын жүрөгүнө ошол каттуураак тийсин үчүн эмне ошол ырыны улантыштыкта калтыра берди. Ошентип жанагы жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тавафын бүткөндөн кийин сай кылды. Сай деген биз билебиз, Сафа менен Марванын ортосунда басуу. Сафа менен Марванын ортосунда басуу, бир гана кичинекей жер бар, бир аралыгы 20-30 метрдей болгон жер. Ошол жерде гана кичине эркектер чуркамыш болот, калган жерине басат. Ошол жерде Сафадан баштап Марвада бүтүрөт, 7 эмне кылышат? 7 жолу баскандан кийин, анан кийин умраларыны чачын алдыруу менен бүтөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол
сайды бүткөндөн кийин бул жерде курмандык союла турган орун, Меккенин бардык жеринде курмандыкты муздаса болот деп ошентип көрсөтүп анан эмне кылды? Чачын алууга буйруду. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана сахабалары ошол жерде чачтарын алышты. Демек ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам каза болгон умрасын өтөдү. Каза болгон умрасын өтүп, ошол жерде келишим боюнча, былтыркы Худайбияда келишкен келишим боюнча 3 күн калды. Жана 4-күнү күнү ошол мушриктер Али радhiyallahu anhu келип пайгамбарга айткан, Мухаммадка айткан, бул жердеги мөөнөтү бүттү, чыгып кетсин дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне убадага бекем турган инсан болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам канчалык сүйбөсүн Меккени, канчалык жакшы көрбөсүн, бирок эмне ошол убадасы 3 күн эле, 3 күндөн кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккени тарк кылды. Тактап айтканда Меккеден чыгып кетти. Ошол Меккеден чыгып бараткан учурда Хамзанын кызы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бутуна аябай жармашып алды. Авакем деп аябай жармашып туруп калды. Себеби Хамза радhiyallahu anhu биз билебиз, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен биргеликте хижра кылып кеткен. Ал эми бала чакасы болсо Меккеде калып кеткен. Эми Хамза шейит болгондон кийин жанагы жетим болуп калган кыздары. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды көргөндө өзүнүн эмне абасын көрүп, ушунчалык атасын көргөндө сүйүнүп кетип чуркап келип бутуна жабышканда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сурайт, ким ушул кызды өзүнүн кепилдигине алат? Өзүнүн туугандарын айтат. Себеби Хамза пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын абасы болгону, атасынын бир тууган иниси болгон. Анан ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кызыны ошол Хамзанын кызыны кепилдик алыш үчүн Али, Жафар, Зейд талашып кетишет. Мен алам дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Жафарга өкүм кылат. Себеби Жафардын аялы Хамзанын кызынын тайжеси болчу. Түшүндүңүзбү? Ал дегени Хамзанын аялы Жафардын аялынын бир тууган эжеси болчу. Демек, ошол бир тууган тайжеси жакшыраак көңүл бөлүп, жакшыраак карайт деп Хамзанын кызыны Жафарга өкүм кылды. Ушул сафар жарыянында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Маймуна бинти Хариске үйлөндү. Демек, Маймуна бинти Харис пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын аялдарынан бирөөсү болуп калды. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мединеге кайтып кетти. Абу Рафи деген кишини пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеден чыгып баратканда Абу Рафи деген кишини өзүнө өкүл кылып, ага Маймунанын артынан алып баруусуна тапшырды. Тактап айтканда Маймунага биринчи ошол кишини алып барып, анан Маймунага жуучу болуп түшүп, анан ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне кылды? Маймунага үйлөндү. Эми алымдар ортосунда ушул Умратул Када деп аталып калганынын себеби эмне үчүн дегенде, кээ бир алымдар ушундай деп айткан, былтыры Худайбия келишиминде умрасын кыла албай калгандыгы үчүн ошол умрасыны каза кылыш үчүн келген умра, ошондуктан Умратул Каза деп аталып калган дейт. Ал эми башка бир алымдар жок, башка себептерге байланган үчүн шартка жараша, себепке жараша болгон умра Казия умрасы деп айткан. Кандай болбосун, ушул умра Умратул Каза деп аталып калган. Демек, бир туугандар, караңыздар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн тирүүсүндө 4 жолу умра кылган. 4 жолу умра кылган жана 1 жолу ажылык кылган. Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эмнеси болуп эсептелет? Экинчи умрасы болуп эсептелет. Былтыркысыны эми ошол Кабанын ичине кире албай калганын эске албаганда, былтыры да умрага келген. Ал дагы умра болуп эсептелсе, бул Умратул Када экинчи умрасы болуп калды. Демек, ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам умраны эмне ийгиликтүү аяктап, өзүнүн сахабалары менен эч бир мындай согуштук аракеттерге барбастан жакшынакай болуп кайра Мединеге кайтып барды. Андан кийин дагы бир топ сариялар болуп турду. Бир топ сариялар болуп, албетте кичинекей чакан сариялар болгондук үчүн буларды эскерүүнү эмне кылдык, жакшы көрбөдүк. Эгерде китепке кайтсаңыз, ошол китептерде жазылган. Андан кийин Мута казаты болду. Мута казаты бул ислам тарыхында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянындагы эң чоң тамгалар менен жазылып калган казат десек адашпасак керек. Эмне себептен? Себебин азыр билип аласыз иншалла. Мута казаты 8-жылы Жумадул Ула айында болгон. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Зулкада айында 7-жылы эмне кылып келди? Умратул Казаны өткөрүп келгенден кийин Зулкада, андан кийин Зулхижжа, анан эмне болду? Ошо менен 7-жыл хижри жылы бүтүп туруп, андан кийин эмне башталды? 8-хижри жыл башталды. Хижри 8-жыл Мухаррам, Раджаб, анан Жумадул Ула, ошондой болуп кетет. Жумадул Ула айында болгон. Демек, ошол Умратул Кададан келгенден кийин 2-3 айдан кийин орун алган казат болуп эсептелет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көзү тирүүсүндө мусулмандар катышкан эң чоң жана эң оор эмне кандуу согуш болуп аталып калды ушул Мута согушу. Бул ошол Мекке мушриктери же болбосо араб мушриктерине каршы эмес, бул христиандарга каршы болду. Бул согуш христиандарга каршы болду. Себеби, караңыздар,
себеби бул согуштун себеби эмне болду десе, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бусра өкүмдарына кат жазат эле. Ал катыны Харис ибн Умайр деген сахабасынан берип жиберген. Демек, Бусра ал убакта Шам өлкөсүндө. Бул Бусра деген өзү Шам өлкөсүндө жайгашкан шаарча. Эми ошол шаарчанын падышасы эмнеге Византия империясына баш ийген эле. Биз билебиз, бир туугандар, Византия империясы көп жылдар бою Шам өлкөсүнө эмне кылып келген, ушундай башкарып турган көп жылдар бою. Анан бул Византия империясы толугу менен мусулмандарга Умар ибн Хаттаб радиаллаху анхунун убагында багынып берген. Толугу менен Умар ибн Хаттаб радиаллаху анхунун убагында багынган. Ошентип Византия империясы кылымдарды карыткан, ушундай кылымдарды багынткан Византия империясы Умар радиаллаху анхунун доорунда кыйраган. Ошол эле учурда Умар радиаллаху анхунун доорунда экинчи чоң бир империя, алда болсо Перс империясы дагы кулаган. Ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келген учурда ушундай чоң империя болгон, ушундай дүйнөнү титиретип турган империялар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлгөндөн кийин эле эмне кула баштап, ошол кулагандыгы эмне, ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийинки басып алган жерлер бүгүнкү күнгө чейин эмне исламдын негизинде жашап жаткандыгы, бул албетте сиз менен бизди кубандыра турган нерсе. Алдан караңыздар, ошол жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Харис ибн Умайр деген сахабаны жөнөткөндө, аны жолдон Гасан урусунан болгон Шурахбил ибн Амр деген эмне Балка деген жер болгон. Балка деген жерден тосуп алып туруп, аны эмне кылат? Жанагы жерден өлтүрүп салат. Өзү негизинен караңыздар, элчилерди өлтүрүү мурдагы эл аралык келишимдер, жана бүгүнкү күнгө чейин эл аралык келишимдерде эң чоң кылмыш болуп эсептелет. Элчилерди өлтүрүү бул ошол өлкөгө согуш жарыялоо деген эле нерсе, бир туугандар. Түшүнүктүбү? Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жөнөтүлгөн элчини өлтүрүп салды. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга булар каршы согуш ачты деген эмне, бул алдын ала жиберилген кат эле. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул кабардан өтө каттуу ачууланган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чагымчыл күчтөргө каршы 3000 кишилик кол курады. 3000 кишилик кол курады. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул күнгө чейин тарыхында Ахзаб согушун эске албаганда эң көп армияны ушул согушта түзгөн. Ахзаб согушунда дагы баштап 3000 аскерди кураган эле. Бирок Абдуллах ибн Убай ибн Салюл деген мунафыктардын ушундай азгыруусунан кийин 700 мусулман арка кайтып кеткендигин айтып бергенбиз. Демек, ошентип 2300 гана сахаба калган. Ал эми нал жерде болсо 3000 сахаба куралды. 3000 сахаба куралып, бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам албетте бул согушта өзү чыккан жок. Бул согушта кимди жиберди? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Зейд ибн Харисти ошол согушта амир кылып шайлады. Ошол бараткан армиянын үстүнөн амир кылып шайлады. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай сөз айтты: эгерде Зейд өлө турган болсо, Джафар ибн Аби Талибти амир кылып аласыздар деди. Эгер Джафар дагы өлө турган болсо, анда Абдуллах ибн Раваханы эмне кыласыздар? Амир кыласыздар деди. Эгер Абдуллах дагы өлө турган болсо, анда өзүңөр араңарда келишип туруп бирөөнү амир кылып шайлап аласыздар деди. Анан жанагы жерден пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошондой 3000 аскерден турган эмнени, мусулмандардын ошондой жамаатыны ошол Шам өлкөсүнө жөнөттү. Шам өлкөсүнө жөнөтүп, анан жанагы жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын аты менен жана Аллахтын жолунда Аллахка капыр болгондорго каршы согушка киргиле деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне кылды? Буйруду. Жана караңыздар, согушка баратып пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошолорду согушка жөнөтүп, жакшынакай насааттарын берди. Ошол насааттардын бирөөсү: кыянат кылбагыла деди. Чектен чыкпагыла. Бөбөктөрдү, аялдарды, кары-картаңдарды жана ибадатканаларда жашаган кечилерди өлтүрбөгүлө деди. Курма жана башка дарактарды кеспегиле, үй жайларды талкалабагыла деди. Демек, бул ислам үммөтүнүн согушунун эмнеси, принциптери. Түшүнүктүбү? Биз өткөндө айтып өткөнүбүздөй, бир туугандар, ислам үммөтүнүн согушунун башка үммөттүн согуштарынан айырмасы, ислам үммөтү дүйнөсү үчүн согушпайт. Бирөөнүн дүйнөсүнө жетип, байлыгын арттыруу үчүн согушпайт. Жана ал үчүн согушкан да эмес. Ислам үммөтүнүн согушуусунан эң негизги максат ошол адамдарга даават кылуу болгон. Даават кылуу болгон. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын аты менен баргыла дагы аларды эмне? Биринчи эмне кылгыла дейт эле? Даават кылгыла дейт эле. Аллахтын жалгыздуулугуна, жалгыз Аллахка сыйынууга чакыргыла дейт эле. Эгер мойын сунса, алар эмне? Бизден деп айтат эле. Эгер мойын сунмаса, жизияга үндөгүлө дейт эле.
жизия кун төлөп жашаштыкка. Эгер ага да унабаса, анда анан үчүнчү этап эмне эле? Бул ошол согуш эле. Ошол согушта дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне? Согуштун эрежелерине буйруп, ал жерде картаңдарды өлтүрбөгүлө, алсыздарга тийбегиле, кечил деп коет. Жанагы ибадатканаларында өмүр бою жашаган, биздин тил менен айтканда поптор деп айтабыз, ошолорго эмне кылгыла деди? Тийбегиле деди. Бүгүнкү күндөгү капырлардын, мушриктердин согуштарын карасаңыздар, бир туугандар, алар мусулмандар менен каршы согушканда эң биринчи пайдаланган нерсеси ушул болот. Алсыздарды кармап, алсыздарды кыйнап, мусулмандардын эмне ушундай мындайча айтканда аскерлеринин ушундай эң алсыз болгон жерлерине тийишет. Бир туугандар, бул согуштун эң чоң эмне кылмыштары болуп эсептелет. Алсыздар менен согушу, алсыздар менен күрөшүү, алсыздарды өлтүрүү. Булар эл аралык ушундай келишимдерде бар нерсе. Бир туугандар, эл аралык келишимдерде согушпаган, курал көтөрбөгөн адамды өлтүрүү бул өзү чоң бир кылмыш болуп эсептелет. Бирок тилекке каршы бул эл аралык келишимдер, бир туугандар, мусулмандар үчүн эмес. Ошол нерсени жакшылап билиңиздер. Эл аралык келишимдер өздөрү үчүн, өздөрүнө пайда берип турса иштеп турат, пайда бербеген учурда мусулмандарга каршы келгенде бир туугандар иштебей калат. Буну жакынкы тарыхтагы, мурдагы тарыхтагы бул нерсени тастыктайт бир туугандар. А бирок мусулмандар андай эмес. Мусулмандар капырлар бизге андай мамиле кылып атат деп, капырларга каяша иретинде алар кылгандай мамиле кылбайт. Мусулмандардын өзүнүн шарияты бар. Мусулмандардын ошол шарияты, караңыздар, ажатканага кирип чыгууну үйрөткөн шарияты согуштун жол жоболорун, согуштун эрежелерин дагы үйрөтүп койгон. Демек, согушта кандай өзүн алып баруу керек, кандай адамдар гана согушулат, кандай адамдарга тийилбеш керек, булардын бардыгы эмне? Мусулмандардын согуштарынын эрежесинде жазылган албетте. Андан кийин кошунду узатуу. Кошунду узатып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларды бир топ жерге чейин эмне узатып барды. Ошол учурда Абдуллах ибн Раваха шолокто ыйлай баштады. Ошондо сахабалар ошол жердеги адамдар сурай баштады. Аллахтын элчисинин амири, эмнеге ыйлап жатасыз дегенде, мен Аллах менен касам ичип айтамын деди. Мен дүйнөнү сүйгөндүгүм үчүн, же болбосо силерден ажырап жатканым үчүн ыйлаган жокмун деди. Балким Аллах Тааланын ушул аятын эске түштүм. Пайгамбар саллаллаху окуп жаткандагы ушул аятты эске түшүп калды. Ал кайсыл аят? Силердин дейт, баарыңар тозокко келүүчүсүңөр. Тактап айтканда, бардык адамзат Сырат көпүрөсүнөн өтөт бир туугандар. Сырат көпүрөсүнөн өтүп, мусулманы дагы, мусулман эмеси дагы өтүп, ошол жерде анан кийин мусулман эмеси эмне калат? Ошол тозокко түшүп кетет. Ал эми мусулмандар өздөрүнүн амалдарына жараша, кээ-бирлери чагылгандын жарыгындай тез өтө турган болсо, кээ-бирлери эмне күлүк аттай өтөт. Кээ-бирлери басып өтсө, кээ-бирлери чуркап өтөт, кээ-бирлери жөрмөлөп өтөт. Эң акыркылары бир туугандар жөрмөлөп, зорго жанагы сыраттын ушундай тикенектери аны кармап илип зорго өтүп барат. Амалдарына жараша болот булардын баары. Ошентип ошол аятты окуп, ошон үчүн ыйлап жатамын. Мен да тозокко түшүп калбаймынбы? Эгер түшүп калсам кайра чыгамынбы деп ыйлап жатамын дейт. Көрдүңүздөрбү бир туугандар? Мен да тозокко түшүп каламынбы деп Абдуллах ибн Раваха, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабасы, өзүнүн ушундай чоң жакшы амалдары менен белгилүү болгон ушундай сонун сахаба эмнеден коркуп турат? Аллах Тааланын алдында тозокто түшүп каламбы деп коркуп ыйлап турган учуру. Эми сиз менен биз абалыбызды караңыздар. Сиз менен биздин жашообуз бир туугандар бейишти сатып алгандай кенен кесир жүрөбүз. Акыйкат бир туугандар, бул жашообузда карасаңыздар, сахабалар түндөп күндөп ыйлап, Аллах Тааланын алдында болгон коркуусу ушунчалык күчтүү болгон. Караңыздар, бейиш менен сүйүнчүлөнгөнүнө карабастан сахабалардын абалы ушундай болгон. Кээ бир сахабалар тирүүсүндө бейиш менен сүйүнчүлөнгөн. Бирок ошого карабастан алар эмне корккон? Аллах Тааланын азабынан корккон. Сиз менен биз болсо эч кандай амалыбыз жок, акыретке даярдаган. Бирок ошого карабастан эмне бейишти сатып алгандай кенен кесир жүрөбүз. Каалагандай эмне амал кылабыз. Аллах өзү сактасын бир туугандар. Ошентип эмне жакшынакай ырсаптарын токойт. Ошол эле учурда караңыздар, мондой мен дейт, ошол түшүп калсам кайра чыгамынбы деп ыйлап жатам дегендиги, карасаңыз ахлу сунна вал жамааттын акыйдасында бир туугандар, тозокко түшкөндөрдүн бардыгы эле тозокто түбөлүктүү калып кетпейт. Албетте мушрик, капырлар, мунафыктар, чыныгы мунафыктар алар түбөлүктүү калуучу. А бирок мусулмандар дагы тозокко түшүп калышы мүмкүн. Бул дүйнөдө кылган жаман амалы, жакшы амалын басып кала турган болсо, тозокко Аллах Тааланын адилеттүүлүк сыпаты менен кирип бир туугандар, бирок ошол кылган
ошондой жаман иши себептүү азапталып бүткөнгө чейин гана тозокто болот. Андан кийин бир күн бейишке кирет иншалла. Ахлу сүнна вал жамааттын акыйдасы ушул бир туугандар. Аллах кааласа, ошол күнөөсүн Аллах өзүнүн райымы менен кечирип коюп, түзмө-түз бейишке киргизип жибериши мүмкүн. Бул Аллах Тааламдын ирадасынын астында, Аллах Таалам каалоосунун астында. Аллах кааласа райымы менен кечирип туруп, күнөөсү ашып калган болсо дагы райымы менен кечирип туруп бейишке киргизет. Кааласа Аллах Таалам адилеттүүлүк сыпаты менен ошол кылган күнөөсү себептүү тозокто бир топ азаптайт, андан кийин бейишке киргизет. Түшүнүктүбү? Бейишке киргизип, анан эң аягында эң акыркы тозоктон чыккан адамдын хадиси бар бир туугандар. Ошол адам чыккандан кийин анан бейиштин эшиги жабылат, анан тозоктун эшиги жабылат, анан бейиштин эшиги жабылат. Болду, ошол күндөн баштап тозоктогулар түбөлүктүү тозокто, бейиштегилер түбөлүктүү тозокто бейиште калышат бир туугандар. Эми караңыздар, бул жерде пайда катары айтуубуз керек бир туугандар. Түбөлүктүү деген биз аягы жок деп билишибиз керек. Түбөлүктүү, тозоктагы түбөлүктүү бир туугандар, бейиш дагы түбөлүктүү. Бейишке кирген адамдар дагы түбөлүктүү, аягы жок жашоодо жашайт. Ошондой эле тозокко кирген адамдар дагы аягы жок азап менен азапталат. Бир туугандар, караңыздар, бул жашоодогу азап канчалык кыйын болбосун, бирок анын аягы бар. Эң аягы өлүм менен бүтүшү мүмкүн. А бирок тозоктун азабы андан да каттуу бир туугандар, ошол эле учурда аягы жок. Бул дүйнөнүн рахаты бир туугандар кыска жана канчалык сонун болбосун, бирок аягы бар. Бирок акыреттин рахаты бир туугандар түбөлүктүү, эч кандай аягы жок. Эми бул дүйнөнүн рахаты деп түбөлүктүү тозокту сатып албайлы. Түбөлүктүү бейиш үчүн бул дүйнөнүн анча-мынча азасына сабыр кылайлы, андан көрө. Анча-мынча кыйынчылыктарына сабыр кылайлы. Бул дүйнө бир туугандар мусулман үммөтү ашы барса пайгамбар салам 70-80 жыл жашайт деген. 80 жыл, 70 жыл берилиши мүмкүн эми сизге. Аллахтын колундагы нерсе. 70 жыл, 80 жылдыгыңыз бир туугандар же түбөлүктүү тозокту эмне кылып коет, чечет, же болбосо түбөлүктүү бейишти эмне чечет. Демек 70-80 жылдык өмүрдө бир туугандар түбөлүктүү болгон бейишибизди сатып жибербейли, арзан болгон тозокко бир туугандар. Ошондуктан бир туугандар бейиштин амалдарына аракет кылайлы. Бейиштин амалын аткарып жүргөндөр менен бирге бололу. Бейишке эмне бул дүйнөдө даярданайлы. Аллах субханала ва таалам бардыгыбызды бейиш ээлеринен кылсын. Андан кийин кошуундун аракети, багыты жана күтүлбөгөн оор абал. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын демек 3000 кошууну, ошол Зейд ибн Харистин кол астылыгында чыккан 3000 ушундай аскер Шам өлкөсүнө келип, Хижазды бүтүп, анан Шам өлкөсүнө жетип калганда, Шам өлкөсүнө Маан деген жерге келет. Маан деген бүгүнкү күндө да бар шаар. Маан деген бүгүнкү күндө Иордания деген мамлекетте жайгашкан шаар. Бул ошол Саудиянын чегарасына жакын болгон шаар болуп эсептелет. Ошол шаарга келгенде, демек Хижаз бүтүп, Хижаз деген өзүнчө бир чоң өрө чөлкөм. Түшүнүктүбү? Хижаз бүгүнкү күндөгү Сауд Арабия өлкөсүнүн ошол түндүк жагыны Хижаз деп коет. Ошол жер бүтүп, анан Шам башталган жерде Маан деген жерге келгенде, мусулмандарга каршы 100 000 аскер, Ираклийдин өзүнүн 100 000 аскери чыккандыгы, жана Балха, Бахра, Балкайн, Жузам, Лахм урусунан дагы 100 000 аскер чогулуп, алар дагы 100 000 аскер чыгаргандыгын кабарын алат. Ал дегени жалпылай мусулмандарды 200 000 аскер тосуп алат. Түшүнүктүбү? Демек бир туугандар 3000 аскерге каршы 200 000 аскер келди. Көрдүңүздөрбү? Ал дегени ар бир мусулман аскерине 67 адам туура келет дегени. Ар бир мусулман аскерине 67 адам туура келет дегени. Анан жанагы жерде Маанда ошол сахабалар мажлис өткөзөт. Олтуруп ошол жерде эмне кеңешишет. Эмне кылабыз? 3000 аскер акыйкатта аздык кылат. Акыйкатта аздык кылып, биз эмне кылышыбыз мүмкүн? Бул жерде ушундай утулуп калышыбыз мүмкүн деп ошол жерде чоң кеңеш өткөзөт. Бирок ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кат жиберип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кошуун жардамга талап кылайлы дегендер да болот. Ошол эле убакта жок. Биз ошол эмне бар күчүбүз менен аракет кыла берели. Жеңиш Аллахтын колунда дегендер да болот. Ошентип 2 күнгө созулуп кетет. Аягында эмне кылат? Абдуллах ибн Раваха ушул жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кат жиберели деген пикирге каршы чыгып, ушундай жакшы сонун сөзүн айтат. Ал сөзү мондой: бир туугандар, караңыздар, ушундай тарыхта калган жакынагай сөзүн айткан. Эй коом дейт. Аллахка ант, мындайча айтканда Аллахка касам ичип айтам. Силер дейт, кандай эле шахид болсом деп умтулуп чыкпадыңар беле дейт. Эми өлүмдөн коркуп жатасыңарбы дейт. Кече эле шейиттик өлүмдү эңсеп турган эл бүгүн эми өлүмдөн коркуп жатасыңарбы дейт. Биз өзүбүздүн дейт көп сандуулугубуз менен, күч кубатыбыз менен согушпайбыз дейт. Биз дин иманыбыз менен согушабыз.
Аллах бизди ушул касиетибиз менен гана улук кылат, күчтүү кылат. Тургула. Кандай болгон күндө да алдыбызда эки жакшылыктын бири турат. Же жеңиш, же шейит өлүмү дейт. Караңыздар, акыйкатта субханаллах ушундай сонун сөз айткан. Бир туугандар, биз ислам үммөтү тарыхтан 1400 жыл тарыхыбыз бар ислам үммөтү бир туугандар, кайсыл бир согушта жеңишке жеткен болсок, саныбыздын көптүгү менен жеткен эмеспиз. Таквалыгыбыз менен жеткенбиз. Умар ибн Хаттаб радыйаллаху анхунун жакшынакай сөзү бар. Биз ийгиликке таквалыгыбыз менен жетебиз. Эгерде ал таквалыкты калтырып күнөөдө бирдей болсо, капырлар дайыма бизден сад жагынан дагы көп болгон, курал жагынан дагы көп болгон. Анда алар бизден үстөмдүк келет деп айткан. Бир туугандар, мына ошол доор келди. Мусулмандар аскеринин көптүгү менен сыймыктанып, курсанып турган учур болушу мүмкүн. Бирок таквалык деген сыпат жок болгондуктан бир туугандар, капырлар мусулмандардын үстүнөн үстөмдүүлүк кылган заманда жашап атабыз жана ал заманды көрдүк. Бир туугандар, мусулмандарды каалагандай калчап, каалагандай мусулмандардын үстүнөн үстөмдүүлүк кылып, каалагандай өлтүргөн замандар башыбыздан өтүп атат. Көрүп атабыз бир туугандар. 20-21 кылым, айрыкча 20 кылым мусулмандардын үстүнөн капырлар колония кылып алган доор болду. 19-20 кылым. Дээрлик араб өлкөлөрүнүн жарымыны ошол эле учурда Орто Азия өлкөлөрүнө капырлар басып алды. Бир туугандар, биздин алсыздыгыбыздан басып алган жок алар. Биздин күнөөгө батып кеткенибизден пайдаланды ошол эле. Биз эгерде динибизде бекем болгонубузда, динибиз менен жашаганыбызда, Куран, сүннөттү бардык нерседен жогору коюп жашаганыбызда, бир туугандар, Аллах субханала таала андай ыплас, нажас коомго ийгилик бербейт эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи саламдын доорунда жана андан кийинки хулафай рашидиндердин доорунда эч бир капыр коомго мусулмандардын үстүнөн үстөмдүк бербеген сыяктуу. Бирок бир туугандар, биз күнөө кылууда капырлар менен жарышып калдыкпы? Аллах субханала таала бизден ийгиликти алды, капырлардын астына кор кылды. Ошол эле бир туугандар. Биздин утулганыбыз, биздин ошол динибизден алысташканыбыз. Бир инсан мындай деп айтат: мусулмандар каерде көрсөң кор болуп жашайт. Эч кандай ийгилик жараткан эмес. Бардык ошол Европа же болбосо ошол өлкөлөр жараткан жакшынакай нерселерди колдонуп, мындайча айтканда, ошолордун астында өмүр сүрүп келатат дейт. Бул сөзү менен албетте мусулмандарга эмне доо кетиргиси келип, мусулмандар алсыз, мусулмандар илимден, бардык нерседен артта калып кеткендигин айтууну максат кылып турат. Бир туугандар, кандайдыр бир деңгээлде бүгүнкү күндө абалыбыз ошондой. Биз бул нерсеге каршы чыкпайбыз. Ооба, биз кор абалда жашап атабыз. Мусулмандар бүгүнкү күндө эч нерсени ойлоп чыга элек. Көп нерсени эмне кылды? Ошол батыш өлкөлөрү жана башка чыгыш өлкөлөрү ушундай күчтүү өлкөлөр чыгарып аткан нерседен пайдаланып жашап аткан учуру. Бирок бир туугандар, билиңиздер, биз динибизди кармаган, динибизге бекем болгондук үчүн ушул абалга кабылган жокпуз бир туугандар. Ислам дини менен жашагандык үчүн ушул абалга кабылган жокпуз. Балким исламды таштап, динибизди таштап, динибизге караганда башка нерселерди жогору койгондуктан, дүйнөнү динибизге караганда жакшыраак сүйгөндүктөн Аллах субханала таала ошол менен бизди коркулду. Ошол эле бир туугандар. Андан башка эч нерсе эмес. Ислам үммөтү динини кармап, дини менен жашаганда, Кур'ан, сүннөттү бардык нерседен жогору кылып жашаганда, ислам үммөтү жараткан ийгиликти эч ким жараткан эмес. Бул чындык бир туугандар. Бул чындыкты эч бир акыл эстүү адам четке кага албайт. Бир туугандар, ислам үммөтү Европа эли тазалык эмне экенин билбей турган учурда тазалыкты үйрөткөн. Ислам үммөтү Европа эли илим эмне экенин билбей, илимдүүлөрдү кырып турган учурда ааламга илимди тараткан жана көптөгөн илимдердин ачылышыны кылып кадам таштап берген үммөт болуп эсептелет. Ошол ийгиликтерге качан жетишти мусулман үммөтү? Качан ошол мусулман үммөт дини менен жашаганда жетишти? Качан ошол мусулман үммөт өзүнүн жеке кызыкчылыгыны бүт нерседен жогору коюп, өзүнүн арзубаган шахаваттарыны, өзүнүн ошол кумарларынын кулу болуп калгандан кийин ушул ийгиликтерден баш тартты. Аллах субханала таала бул ийгиликти алып койду. Демек, бир туугандар, сиз менен биздин кубатыбыз, күчүбүз бул сиз менен биздин динибизде бир туугандар. Сиз менен биздин ыйманыбызда. Эгерде жеңишке жете турган болсок, ыйманыбыз менен гана жетебиз. Эгерге жеңишке жете албай, капырлардын колунун астында кор боло турган болсок, бул
динден алысташып күнөөгө малынып калганыбыз гана себептүү. Ошол эле бир туугандар, андан башка эч нерсе эмес. Демек, ошол 3000 аскер булар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам даярдаган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ушундай даярдыгынан өткөн, талимин алган сахабалар болгондуктан жанагы жерде тайманбай ошол согушка киришти. 200 миң аскер, элестетиңиз бир туугандар, 3000 аскер 200 миң аскерге каршы согушка кирип барды. Ак желекти көтөргөн мусулмандардын кол башчысы Зейд ибн Харис ушунчалык каттуу кирип согушту баштады. Аны көргөн артындагы адамдардын бардыгы ушундай тайманбастан, коркпостон согушту. Жанагы жерде ушинтип согушуп олтуруп эмне кылды? Зейд ибн Харис шейиттердин катарына кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Зейд ибн Харис эгер өлө турган болсо, кимди? Джафер ибн Аби Талибти амир шайлагыла дедиле. Ошол жерде адамдар желекти Джафарга карматты. Джафар радиаллаху анху мусулмандардын желеги кулабаштыгы үчүн колунан келген бардык күчүнү жумшады. Джафар радиаллаху анху мен ушул атымдын үстүндө болгон учурда кокус зыян жетип калса, артыма качып кетпейин деп атынан секирип түшүп атынын бутуну кесип салды. Джафар радиаллаху анху бир туугандар ушунчалык каттуу согушту дейсиз, Джафар радиаллаху анхунун астына найза жана жанын октору толуп кетти. Бир туугандар Джафар радиаллаху анху өлгөндөн кийин Джафар радиаллаху анху өлүгүнө алып келген тапкан сахабалар айтат, Джафар радиаллаху анхунун артынан бир дагы найзанын огу жок эле дейт. Джафар радиаллаху анхунун жаратынын бардыгы 50дөн, бир риваятта 50дөн ашык жараты, бир риваятта 90дон ашык жараты бар эле дейт. Ошолордун бардыгы алдынан болгон эле дейт. Бул бир туугандар эмнени тастыктап турат? Бул деген баатыр, чыныгы, эр жүрөк экендигин тастыктап турат. Ал деген капырларга, душмандарга артын салган жок, качкан жок. Ушунчалык эмне аз санда болсо дагы өзүнүн чыныгы, эр жүрөктүүлүгүн көрсөтүп, алды менен согушуп, ошол алды менен эмне болду? Шейит болду деп. Ошол эле учурда Джафар радиаллаху анху бир туугандар башкаларга окшоп бир найза тийгенде эле жыгылып калбастан, Джафар радиаллаху анху желекти кармап турган колуну, оң колуну чабып салат капырлар. Чабып салганда колу түшүп калат. Жанагы желек мусулмандардын желеги жыгылбас үчүн сол колун алат. Сол колун алганда, сол колун дагы чабып салат. Ошентип Джафар радиаллаху анхунун колунан желек кулайт. Желек кулаганда ошол желекти Абдуллах ибн Раваха келип алат. Абдуллах ибн Раваха дагы шундай чоң эр жүрөктүүлүк менен жанагылардын астында каттуу согушат. Бирок алардын көптүгү рол ойноп, жанагы жерде Абдуллах ибн Раваха дагы эмне болот? Шейиттердин катарына кошулат. Бир туугандар ушул 3 сахабаны пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан эле. Андан кийин өлгөн адамды дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, андан кийин өзүңөр карап туруп бирөөнү эмне кылып шайлап алгыла, араңардан амир кылып шайлап алгыла дейт. Ошол учурда карасаңыз, жанагы жерде сахабалардын бирөө Сабит ибн Акрам деген жерде жаткан байракты ушундай көтөрөт дагы, эй мусулмандар дейт, кайткыла артыңарга, кайткыла желектин астына чогулгыла. Желектин астына чогулганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүңөр амир шайлап алгыла деген. Амир шайлайбыз дегенде ошол жердеги адамдар айтат, сен эң татыктуусуң, сен боло бергин дейт. Азыр согуш учурунда алга кеңешүүгө убакыт жок дегенде, мен дейт Халид ибн Валидти туура көрүп турам. Силер разысыңарбы Халид ибн Валидке дейт. Ошондо Халид ибн Валидке эл разы болот. Ошол жерде Халид ибн Валид эмне кылат? Желекти колго алып, мусулмандардын ишин эмне кылат? Ошол жерде оңдоп кетет. Караңыздар, бир туугандар, бул жерден бир нерсени айтып кетүү туура көрүп турабыз. Сахабалардын эрдигин караңыздар. Сахабалардын ушундай баатырлыгын караңыздар. Коркоктук баатырлыктын тетирисинде, карама каршысында турат. Баатырлык бул эр жигитке татыктуу сыпат. Ал эми коркоктук бул эр жигитке татыбай турган сыпат. Бүткүл кавымда, бүткүл үммөттө коркоктук жаман менен сыпатталган бир туугандар. Жада калса пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах тааламдан коркоктуктан коргонуу сураган. Аллахумма инни аузу бика минал жубни вал хазан. О Аллахым, мен өзүңдөн коркоктуктан коргонуу сураймын деп. Коркоктук бир туугандар мусулманга жатпай турган сыпат. Бир туугандар, коркоктук бул бүт үммөттө жаман сыпатталганбы? Демек, мусулман үммөттүн коркок болуусу мусулманга жарашпай турган сыпат. Баатыр, бизде эзелтеден ушундай жакшынакай сөздөр бар. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде, ушуга окшогон кандай сонун сөздөр бар. Бир туугандар, эр жигит өзүнүн дини үчүн, өзүнүн эли, өзүнүн намысы үчүн бир туугандар, биз билебиз, дайыма эмне кылган? Согушуп келген.
согуша берет кыямат күнүнө чейин. Бул нерсе эркек кишиге эмнени тартуулайт? Ыззаттуулукту гана тартуулайт. Мусулман үммөтү мына ушул нерседе табылган. Мусулман үммөтү качан дүйнөнү сүйгөндө, дүйнөнү дининен жакшыраак көргөндө коркоктук сыпаат жетип келген. Коркоктук сыпаат жетип келип, анан жанагы дүйнөсүнү жоготуп койбош үчүн капырлардын астында жана башкалардын астында тизелеп чөгөлөп берген бир туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мусулмандардын утулуусунун эң чоң себептеринин бирөөсү ошол болгон. Анан Халид ибн Валид, караңыздар, ошол күнү ушундай каттуу эрдикти көрсөткөн. Жада калса ушинтип айтат: "Мен дейт ошол күнү 9 кылычты сындырдым" дейт. Элестетесизби? 9 кылычты сындырдым. Колумда Йеменден болгон бир мокок кылыч гана калды. Ошол кылыч гана мындай калың болгондугу үчүн ошол эмне туруштук бере алды дейт. Халид ибн Валид пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай лакап койгон, Аллах Тааламдын суурулган кылычы деп. Сайфуллахул маслул деген лакапка ээ болгон. Аллах Тааламдын суурулган кылычы. Эмне себептен? Халид ибн Валид бир туугандар жөндөн жөн бул лакапка ээ болгон жок. Халид ибн Валид согуштун стратегиясын өтө күчтүү билген инсан болгон. Бир убакта караңыздар, мусулмандарга каршы согушкан Халид бүгүн мусулмандардын пайдасына согушуп турган учуру. Субханаллах. Аллах Таалам хидаят берген инсанды адаштыруучу жок. Аллах Таалам адаштырган инсанды хидаят берүүчү жок экен. Кече Ухуд согушунда мусулмандарга каршы сокку берген, мусулмандардын жаачыларын өлтүрүп, мусулмандардын артынан мусулмандардын көптөгөн аскерлеринин шейит болуусуна себеп болгон Халид ибн Валид бүгүн мусулмандар менен согушуп, биргеликте согушуп, мусулмандар менен биргеликте капырларга каршы согушуп турган учуру. Анан жанагы жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол болуп аткан окуяны караңыздар. 2000 километр, 2000 эмес, 3000 километр алыстык жерде болуп аткан окуяны пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын вахи менен ошол жердеги сахабаларга айтып берип турган. Джафар шейит кетти, Абдулла шейит кетти, желекти Халид алды деп ушундай кылып толугу менен эмне кылып турган, баяндап берип турган. Халид ибн Валид эмне кылды? Халид ибн Валид бир туугандар ушундай бир стратегияны кылды. Ал стратегия мусулмандарды куткарып калууга себеп болду. Халид ибн Валид билет эле мусулмандар 3000 аскери кандай күчтүү болбосун, канчалык ыйманы бекем болбосун, бирок 200 000 аскерге каршы турушка эмне мындайча айтканда алсыздык кылат. Демек мусулмандарды жоготуудан алыс кылып, мусулмандарга эч кандай зыян жеткизбестен Халидтин мойнундагы милдет ошол мусулмандарды сууруп алып чыгып кетүү керек эле. Ошол жерде Халид ибн Валид эмне кылды? Түнү мусулмандардын бардыгын алмаштырды. Ал дегени оң канатты сол канатка, сол канатты оң канатка ошондой кылып алмаштырды. Себеби 2 күн болгон согуш жанагы жерде адамдар бири-бирине таанып калышка себеп болгон эле. Түнү менен шоокумдун үнүн уккан, аттардын күрөлдөгөн үнүн уккан капырлар уктай алган жок. Мусулмандарга күчтөр келип кошулуп атат деп. Жанагы жерде эрте менен жанагы согушка тизилген убакта, багымдат намазын окуп согушка тизилген убакта 200 000 аскер алдына турган 3000 аскерди көрдү, бирок башка аскерлер. Демек мусулмандарга жаңы аскерлер келип кошулган деген анык тыянакка келишти. Мусулмандарга жаңы аскерлер келип кошулду, демек буларга жаңы күч кубат келди. Азыр күчтүүлөр менен согушабыз. Заматта эмне кылды? Чабуулду баштады мусулмандар. Капырлар дагы карап олтурган жок, чабуулду баштады. Бирок капырлар өтө этияттык менен неме кылат эле, ошол жерде салгылашат эле. Эмне себептен? Себеби мусулмандар бир буктурманы уюштурганын жатат. Мусулмандар акырынан артка чегинди, акырынан чегинди. Жанагыны көргөн капырлар, бул мусулмандар жанагы келген күчү мол тоонун артына турат. Азыр бизди ушундай алып барып туруп, тоонун ичине камап туруп, буктурма кылып ошол жерде эмне өлтүрүүнү каалап турат дейт дагы. Жанагы жерде жылбай коет капырлар. Жылбай ошол жерде турат. Мусулмандар артка чегинип туруп, ошол бойдон эмне Халид ибн Валид ошол 3000 аскерди алган бойдон артка кайтып кетип калат. Жанагы 200 000 аскер кечке турат ошол жерде. Качан чыга калат экен деп. Кечке туруп, анан кечинде ошондой өздөрүнүн ушундай разведчиктерин жөнөтүп, билет мусулмандар ошо качан эбак эле кетип калгандыгын. Анан ошол жерде эмне болду? Мусулмандарды Халид ибн Валид ушундай сонун маневр менен эмне кылды? Куткарып калды. Көрдүңүздөрбү? Халид ибн Валид ошентип 3000 аскерини эмне мусулмандардын 3000 аскерин куткарып Мединеге алып келди. Демек, жыйынтык кандай болду? Жыйынтык мусулмандардан 12 адам өлдү. Ал эми капырларданчы? Капырлардан канча өлгөндүгү тарых булактарында жазылган эмес. Бирок билебиз мусулмандардан көбүрөөк өлгөн. Себеби ошончо адам арасында мусулмандар канчалык эрдикти көрсөткөн, ал жерде бир топ адам өлгөн. Эми Мута согушунун
Мута согушунун таасирине токтоло турган болсок, негизги максат Гассан падышасын жазалоо болчу. Себеби Гассан падышасы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын элчисин өлтүрүп койгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары бул максатка жетишкен жок, бир туугандар. Бирок бир туугандар андан дагы чоңураак ийгилик жаратты. Ал кандай ийгилик? Биринчиден, келечекте боло турган согуштардын алдын ала даярдык болду бул. Келечекте бул Рим империясына каршы согушушту билет эле мусулмандар. Бул ошонун алдынан болгон эмне? Биздин тилде бүгүнкү күндө учение деп коет. Ошондой болду мусулмандар үчүн. Экинчиден, бүт араб уурулары ушундан кийин өздөрүнүн эмнесин демини басып калды. 3000 мусулмандын 200 000 мусулманга каршы согушкандыгы тарых мындай согушту көргөн эмес. Бир туугандар, бүгүнкү күндө кандай сонун Голливудтар кинолор чыгарат. Гладиатор ошого окшогон кандай сонундар чыгарат. Бирок бир туугандар, мына ушул Мута согушуну эгерде мусулмандардын ушундай эрдигини кино кылып чыгарганда, бүгүнкү күндөгү эң күчтүү киного айланмак. Бирок мусулмандар андай кино кылып чыгарганга өзү эмне? Мындайча айтканда, алга муктаж эмес. Тарых өзү буну көрсөтүп коет. Буну капырлар дагы жакшы билет. Мусулмандар бир туугандар 3000 аскери менен жеңилбестен 200 000 аскерге каршы тургандыгын мындай тарых көрө элек бир туугандар. Андан кийин ошол согуштан кийин көптөгөн Сулайм, Ашча, Гатафан, Зубиян, Фазара сыяктуу араб урлары исламга моюнсунуп, исламга киришти. Ошол менен Хижаз жарым аралындагы бүт жанагы козголоң көтөрүп аткан анча-мынча мусулмандарга каршы ушундай кутум уюштуруп же болбосо мусулмандарга каршы адамдар чогулуп жүргөн бардык арабтардын деми өчтү. Ошол күндөн баштап эмне? Алар аннык ишеништи мусулмандарга жардам Аллахтан гана келет экендигине. Ишеништи мусулмандар акыйкат дининде экенине ишенди дагы. Ошол күндөн баштап эмне кылды? Мусулмандардын эмне астында көпчүлүгү исламга келе баштады. Андан кийин Затул Саласил согушу болду. Затул Саласил согушу кандай болду? Мута согушунда румдуктар тарапта согушканын билгенде караңыздар. Кимдер? Шамдын алдындагы, ушу Шамдын астында жашаган араб урлар бар эле. Биз билебиз бир туугандар, жадагы Йемендеги плотина жарылган учурда арабтардын бир бөлүгү Шамга кетип калган. Гассан, ошол Гасасин, ошол урлар ошол жерде барып отукташып алып, аны кийин Рим империясы өзүнө багындырып алып, Рим империясынын астында жашаган. Ошол сыяктуу арабтар эмне? Ошол кечеги согушта кимдин астында согушту? Рим империясынын астында согушту. Демек, ошол сыяктуу арабтарды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам багындыруу максатында Амр ибн Асты тандады дагы. Ошол согушка Амр ибн Асты жетекчи кылып 300 аскерди колуна карматып жөнөттү. 300 аскер менен барып жанагы жерде өзүнүн разведчиктерин жөнөтүп, ал жерде адам өтө көп экендигин билгенден кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жардам сурады. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Убайда ибн Жаррах радиаллаху анхунун астында 200 сахабаны жөнөттү. Ошо Амр ибн Асқа барганга чейин амир болосун, андан кийин баргандан кийин Амр ибн Асқа амирликти өткүзүп бересин деп, анан мусулмандарга ошол аскер келип кошулуп 500 аскер болгондон кийин 500 аскер ошол максатты орундатып жанагы жерде эмне кылды? Бардык ошол жердеги арабтарды багындырды. Ошол эле учурда ошол жерде бир канча окуя болгон. Ошол окуялардын бирөөсү, караңыз, Абу Бакр, Умар сыяктуу сахабалар дагы чыккан ошол согушка. Ошол согушка чыккан, бирок ошого карабастан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кимди? Абу Байданы амир кылганда Абу Байдага баш ийишти. Андан кийин Амр ибн Асты башчы кылганда ага баш ийишти. Демек, бул деген мусулман бир туугандар бир нерсени түшүнүш керек. Мусулман адам кайсыл жерге койсо ошол жерге даяр болуш керек дайыма. Мусулман адамга текеберлик жарашпайт. Болбосо Умар радиаллаху анху, Абу Бакр радиаллаху анху, биз качан исламга келгенбиз? Бул Амр ибн Ас кече келди го, биз кантип ага баш ийебиз десе болот эле. Бирок эмне кылды? Алар итаат кылышты. Амир болду, амирге итаат кылыш бул шариаттан деп билиши дагы амирге итаат кылышы. Жада калса бир туугандар, ошол жерде илимдүү сахабалар болуусуна карабастан Амр ибн Ас эмне кылды? Имамдык өттү. Ошол согушта бир туугандар бир окуя болот. Бул фик китебинде окулат турган хадис. Көпчүлүгүбүз билебиз бул хадисти. Амр ибн Ас түнүн түшүркөп коет. Түнү түшүркөп коюп, анан эртеси ошол бойдон анан кийин эмне кылат? Гусул албай туруп, таяммум кылып туруп, эмне имамдык өтөт. Анан жанагы жерде сахабалар айтат, эми ошончо адам бар, жакшынакай илимдүүлөр бар, ушундай гусулу барлар бар. Анан аларды өткөзбөй Амр ибн Астын өткөзгөнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга арызданып келгенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Амр ибн Асты сурайт, чакырат. Эмне болду? Эмне себеп болду мындай кылганыңа дегенде, Амр ибн Ас айтат, ооба, жунуп болуп калдым. Анан эртемен ушунчалык суук болуп калгандан, суукта өлүп калбайын,
деп анан гусул албай эле таяммум алып эмне намаз окудум дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ошол эмне сөзүнө эч кандай эмне кылбайт, сен аны мындай кылышың керек эле дебейт. Демек ушул хадис суук учурунда, суук коркунучу сиздин ден соолугуңузга зыянын тийгизе турган болсо, таяммум алышка далил экендигине далил болуп кыяматка чейин калды. Түшүнүктүбү? Ушул окуя ушул жерде болот, ушул окуядагы. Андан кийин караңыздар, ошол жерде Абу Убайда Амр ибн Аска келип кошулганда намаз убакыты болуп калат. Абу Убайда эми имамдык кылайын дегенде Амр ибн Ас айтат: "Сен дейт, билесиңби дейт кимге келип кошулганыңды дейт. Мен сага барып кошулган жокмун, сен мага келип кошулдуң дейт. Мага баш ийесиң" деп туруп, анан жанагы жерде эмне кылды? Имамдык өтөт. Имамдык өткөндөн кийин Абу Убайда ибн Жаррах пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан талим алгандыктан имамга баш ийишти, амирге баш ийишти өтө жакшы билет эле. Эмне илимдүү болушуна карабастан, башка болушуна карабастан ошол жерде итаат кылды дагы. Ошол жерде Амр ибн Астын артында эмнеге өттү? Намазга өттү. Демек бир туугандар, бул жерден бир пайданы алсак болот. Ошо мен өзү убактысыз да болуп калыптыр, жыйынтыктайбыз иншалла. Караңыздар, биринчиден пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ушул хадисин айтабыз. Эгерде сапарга чыксаңар, үчөө болсоңор, бирөөңөрдү амир шайлап алгыла деген. Мусулман үммөтүнө сөзсүз амир болуш керек. Экинчиден, амирдин максаты эмне десе, амирдин максаты ислам үммөтүнүн биримдигин сактап калуу. Түшүнүктүбү? Мусулман адам эгерде бунусу бул жакта жүрсө, анысы тиякта жүрсө, бул жакта жүрсө, башы бирикпей турган болсо, ийгиликке жетпейт бир туугандар. Мусулман үммөтүнүн ийгиликке жетүүсү бул биримдигинде. Биримдик бир туугандар дайыма эмне кылган? Ошол үммөттүн ийгилик жаратуусуна себеп болгон. Кайсыл үммөт биримдиктүү болот, ошол үммөттө ийгилик көп болот бир туугандар. Демек, караңыздар, ким болушуна карабастан намазда бир эле адам өтөт имамдыкка. Ал адам, караңыздар, шариятыбыз критерияларын коюп койгон, ким өтүшүнү, туурабы? Эми ошонун артында биригип бир имамдын артында намаз окугандай, ислам үммөтү жашоосунда дагы эмне кылыш керек? Бир адамдын ошондой падышанын астында эмне биримдиктүү болуп жашаштыгы бул шариятта кызыктырылган нерсе. Ошондуктан караңыздар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин Абу Бакр халиф болду, андан кийин Умар болду, Умардан кийин Усман, Али радhiyallahu анху болду. Ошолордун доорунда көп ийгиликтер болгон. Эмне себептен? Себеби эмне болду? Алар ошондой биримдикти шариаттын негизги максаттарын орундаткан. Андан кийин Аммавилердин доору болду, Аббасилердин доору болду. Караңыздар, тарыхты жакшылап карап көрсөңүз, Али радhiyallahu анхунун убагында наступительный жихад деп коебуз, ошол жихадтар өтө азайып кеткен. Эмне себептен? Себеби ичара бөлүнүү жарылып аябай көбөйүп кеткен. Аммавилердин убагында дагы ушундай дагы учур болуп турган, бирок Аммавилер падышачылыкты толугу менен колго алгандан кийин, андан кийин көп ийгиликтерге жетишкен. Биягы ошол Испанияга чейин барышкан. Андалусия Аммавилердин убагында басылган. Аббасилердин убагында ушунчалык көп жерлер басып алынган бир туугандар. Ийгилик жаратышкан. Эмне себептен? Себеби бир үммөт болуп жашашкан ислам үммөтү. Араб болобу же болбосо араб эмес болобу, бардыгы бир үммөт болуп жашашкан. Ошол себептен ийгилик жараткан. Качан ислам үммөтү башы тыркырады, араб өлкөсү өзү 22 мамлекетке бөлүндү, башкаларын айтпай эле коелу. Анан эмне? Ислам үммөтүнөн күч кетти. Ислам үммөтү бүгүнкү күндөгүдөй кор абалда жашап атат, каалагандай келип калчап турган учуру. Бир туугандар, ошондуктан биримдүүлүк бул ислам үммөтүнүн эң негизги максаты. Улуу алымдардын бирөөсү ушундай деп айткан экен: Аллах субханаху ва таалам пайгамбарларды жана ошонун эң акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды үммөттүн башын бириктирүү үчүн, чачылып жаткан, бөлүнүп жарылып жаткан үммөттүн башын бириктирүү үчүн эмне келген жана ошол максатты орундаткан деп. Демек сиз менен биздин дагы максатыбыз бир туугандар биримдик. Кандай болбосун сизге кээ бир нерселер жагабы жакпайбы, биримдик бардык нерседен жогору туруш керек. Жамаат болуп бөлүнүү, сен алсың, сен булсун деген ислам үммөтүнө жатпай турган сыпат. Туура, балким кээ бирлериңиз кээ бир алымды жакшы көрөттүрсүз, кээ бир алымдарды анчалык жакшы көрө албайсыздар. Бирок бир алымды жакшы көргөнүңүз, же болбосо бир шейхти укканыңыз, же бир адамдын китептерин окуганыңыз башка алымга зулум кылууга жана башка алымды ээрчигендерге зулум кылууга себеп болбош керек. Бир туугандар, пешенеңиз саждага тийип атабы? Бир тууганбыз. Иннамал муъминуна ихва. Момундар бир туугандар деди. Бир тууганбыз, бир туугандар, эч качан унутпайлы. Мейли сиз кылып аткан амалды башка кылбай ататтыр. Сиз жүргөн жамаат менен башкалар жүрбөй аткандыр. Бирок бир тууган экенин эч качан унутпаңыз жана анын бир тууган ушундай мусулман болгондугу үчүн бир тууган хаккысы бар экендигин дагы эч качан унутпаңыз. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma.